Саламатсыздарбы, сүйүктүү достор! Менин дагы дайымкы колдонуучум азыр МПД менен алоэ желесин алганы келди. Мен сиздерге ушул МПД боюнча маалымат берейин. МПД бул негизинен көп максаттуу жуучу каражат болуп саналат. Биз өзүбүздүн жашообузда ар кандай жуучу каражаттарды иштетебиз да. Идиш жууган үчүн өзүнчө алабыз, кир жуу үчүн өзүнчө алабыз, терезелерди, кафелдерди жуу үчүн, унитаз, ванналарды жуу үчүн өз өзүнчө кылып, толтура баягы жуучу каражатты алабыз да. А бул Форевер алоэ верасынын МПДсы ошол баардык нерселерге ушуну эле иштетсеңиздер болот. Муну менен идиш жууса болот, муну менен кир жууса болот, то есть үйдөгү баардык жуучу нерселердин ордун алмаштырат. Анан мунун өзгөчөлүгү эмнеде? Негизги курамы турукташтырылган алоэ вера гели жана табигый болгон үчүн ден соолугубузга аябагандай пайда. Мисалы, бүгүнкү күндө көпчүлүгүбүз идиш жууган мила, ашкан, фери, ар кандай идиш жуугуч каражаттарды иштетебиз. Анан идиштеги баягы канча таза чайкасак деле, баары бир калдык калат экен да. Бир жылда жок дегенде ар бир киши жарым литр ашкан же фери же мила ичип алат экенбиз, жарым литр. Эми караңыздар, бүгүнкү күндө аябагандай бөйрөктөн жабыркагандар көп, боордон жабыркап аткандар көп, ашказан жарасы, ашказандагы хеликобактер, гастрит, ушундай 12 эл ичегидеги жаралар бизде аябагандай көп. Эмнеден? Ушундай биз колдонгон нерселердин туура эмес колдонгонубуздан да. Ошонун кайсыдыр бир пайызы биз колдонуп аткан ашкан, фери, мила деген сыяктуу идиш жууган каражаттардан дагы келип чыгат экен. Ден соолукка кам көрүү десе эле, биз жалаң витамин, минералдарды алып, колдонуп, ичип туруш керек деп түшүнбөшүбүз керек. Ден соолукка кам көрүү биз ушундай жеке гигиеналарды дагы табигый, сапаттуу нерселерден алып колдонгондон башталат. Өтө сонун, идиште чала калып кетсе дагы, сиздерге зыян эмес. Териде ар кандай, мисалы, бүгүнкү күндө ар кандай Тайд, Миф деген сыяктуу порошокторду иштетип атып, аллергиялар аябагандай көп да. Мына менен кийимиңиздерди жуусаңыздар, денеңиздер дагы аллергия болбойт, идиш жууганда колуңуздар дагы аллергия болбойт. Андан сырткары, идиште калып кеткен калдыкты чала калып кетсе эгер, ичип алса дагы зыян эмес. Мен, мисалы, салат, вареньялар жасаганда жемиштерди дагы ушуну менен жууп тазалаймын. Көлөмү дагы чоң, 1 литр. Анан жакшы жери, өтө үнөмдүү. Мисалы, идиш жууганды ошол эле сиздер колдонгон ашкан, мила, фери деген посудаларын таза жууңуздар дагы, ичине суудан толтуруп, мынанан жарым колпачок куюп койсоңуздар, өзүнүн колпачогу менен могу жерден эле куюп койсоңуздар, ошол сиздер 70-80 сомго сатып алган ашкан, миланын ордун мунун жарым эле колпачогу аткарат. Көрдүңүздөрбү, чөнтөгүңүздөр үчүн дагы үнөмдүү. Башында бир аз кымбатыраак алганыңыздар менен көп убакытка чейин жетет. Экинчиден, бул сиздердин ден соолукка дагы эң сонун, зыян алып келбей, тескерисинче пайда алып келет. Биз ушундай нерселерди дагы алмаштырып, ден соолукка кам көргөндү үйрөнөлү, табигый нерселерди колдонолу. Буну азыр кымбат деп кээ бирөөлөр албаганы менен, эртең, мисалы, канча адамдар, мисалы, боорун алмаштырыш үчүн миңдеген долларлар издеп жүрөбүз да. Ушул убагында баягы өзүбүздүн ден соолугубузга кайдыгер мамиле кылгандыктан кийин кеч болуп калат экен да, долларларды, миңдеген, миллиондогон долларларды издеп калат экенбиз. Андыктан анын астында бул кичинекей эле копейка. Ушундай нерселер менен, сапаттуу нерселер менен колдонолу, өзүбүздү баалайлы, ден соолугубузду сыйлайлы. Алоэ МПД көп максаттуу жуучу каражаты үйүңүздөрдө турса, баардык нерсени аткарат: кир жууган машинага, кафелге, идиш жууганга, пол жууганга, килем паластарды жууганга, унитаз, баардык нерсени жууй аласыздар. Эң негизгиси, колуңуздарга аллергия кылбайт, 100% табигый, ден соолугуңуздарга зыян алып келбейт. Заказ берем десеңиздер, 0772 40 86 84.